Кандайсыңар, кыргыз элим? Айтыңар маарек болсун, баарыңардын орозоңор кабыл болсун, дүйнөдө тынчтык, Кыргызстан болсо ушундай байып кетсин. Ар бириңер бүгүн сонун эс алгыла. Бизде болсо келе элек али, биз силерден бир күн арттабыз, силер биз үчүн будущий сиңер. Силерди азыр өзүм менен кошо ушул музейге алып кирип, саякаттатып чыгам. Мен атайын бул жерлерди биздин келе турган туристтер көрүп кетсин деп көрсөтүп атам. Билеттин баасы туристтер үчүн 40 доллар экен, 40 доллар. Биз Гавайинин документи, ID си болгон үчүн бизге жарым скидка экен, мындай тагып коет экен. Жоголуп кетпесин деп коеюнбу. Тартып атсам, сразу балам карайт, мени тартып атабы деп. Тартылып калган болсо дагы удалить этип койчу эле. Азыр кичине кичинеден үйрөнүп келатат. You can do what you want, just seize that day. What you doing tomorrow's gonna come. Келген туристтерибиз болсо 100 эле долларга, 40 долларына музей көрсөңөр, 20 долларына жанагы Гавайинин монастырларын, дагы көп жерлерди бекер көрсөңөр болот. Анан Перл Харборго болсо, ага дагы 40 доллар эле кетирип, целый подводный лодка ны, жанагы бомбить эткендеги танкер деп коет экен. Булар чоң корабль да, согуштун корабльдеричи, армиянын корабли. Мына ошолордун баарын көрсөңөр болот 100 эле долларга. Ал эми туристический алам десеңер, бир эле жерге алып барып келиш үчүн эле өзү 200, 300 долларыңарды алып коет. Ошон үчүн атайын мен ушинтип чогултуп көрсөтүп жүрүп, анан прайс лист кылып коем, кайсыл жерде без туристический сопровождение өзүңөр эле келип көрсөңөр болот. Цветы.